Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн мына Ноокендин Бирке айылынан Эсен акенин үйүнө келдик. Буюрса, Эсен акада эки ат экен, дыйкан чыгарылыш болот. Эсен ака, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүкүр. Бул Интернеттесиңби? Тынч. Маалыматын өзүңүз баш этек бересиз, э? Кудай кааласа. Мындай турайлы. Бул биринчисинен баштасак, а, Эсен ака? Ушу биринчиси, бул кандай ат, кайсы аттарга барат? Эми ушу кара сатылат, кудай кааласа. Мунун түгүшү 5000дин уругуна барат. Ошонун баласын балдарынан. Эми кичине тыйын керек болуп калды эле, ушуну сатып коюп атабыз. Бул 5000 кимдин аты болгон өзү? 5000 өзү биздин өзү Кадырбек деген акенин аты болгон. Аны кийин Курманбекке 5000ге саткан да. Илгери, э? Илгери. Ал 5000дин түгү өзү Бактыбай агабыздын таратына барат да, ошол тараттын баласы болгон. Мына бул ошондо 5000дин Баласынын балдары. Баласынын балдары экөө тең. Ооба, экөө тең. Былтырбы, наркы жылы таран урук койгон элеңиз, э? Ооба, 2 жыл, 3 жыл таран уруп койдум. Анын балдары асты пышты болду, алар баары ургачы. Мына эркектери бар, эми булар жазга кунан үчөө бар да. Мына ичинде экөө турат азыр таран уруктан. Жакшы, анда мына 5000 чоңунан баштайлы. Жашы кандай бунун? Жашы жазга эми 4 асый болот да. Жазга 4 асый. Үйүрү, улагы? Үйүрү бар, үйүрү былтыр койгом. 12 бээге коюлган былтыр. Жакшы үйүрдү, кулунга дагы жакшы чыкты, бир неме кылган жок. Кулунга тийбейт экен. Тийбейт кулунга. Анан улагы бар, кудай кааласа. Эми жакшы палбанга туш келип калса, атын чыгарып алат. Мына. Кайсындабай. Жанагындай чоң ат эмес экен, Орто. бирок мындай узун экен, бою таза, 1.50 экен. Азыр тартып койдук. Ден соолугу, путу, колу жакшыбы, Эсен ака? Колу, ден соолугу баарында айыбы жок. Кудай буюрса, алам дегендерге бааны кандай коесуз? Эми баары 300 000 деп атам, эми кеми бар да, эми калган эл баалап ала берет экен. 300 000. Тың кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Кулунда ишенин айыбы жок, только оозу сал катуураак ал. Оозу катуу тең, э? Оозу катуураак. Сал. Жанагындай жеп ичиши колго жакшыбы? Жеп ичкени баары жакшы, жемеге. Үркүп теппейби? Үркпөйт, машина сайын үркпөйт, теппейт. Бул Жоош, муну неберем багат, ушу жетелеп багып, от салып жем берип, ушу өзү карайт. Анан бул сизге келгенби же өзүңүздүн үйүрүңүздөн чыкканбы? Үйдөн, ушу өз бээлердин балдары. Илгертен жылкы кармап келесиз, э? Кудай кааласа. Мына бул биринчиси 300 000 экен. Мына жазга 4 асый болгондо 7 жаш болуп калат экен. Анан улакка чабылып атат дейт, улагы бар. Текшерип алса болобу? Болот, келип текшерип ала берсин. Салып көрсүн. Андан кийин бери келе бериңиз. Андан кийин бунун бою 1.55 экен. Азыр тарттым буну дагы. Бул аркага караганда бойлуу экен 5 сантиметрге. Бул жаш, а? Бул жаш. Бул ошонун үкасы. Бирок энелери бөлөк бөлөк, Ата бир. Аталары бир. Анан эми бул жазга 2 асый болот, кудай кааласа. Анан анча мынча балдар такылага жөн аралатып салып, мындай чапкан жөн жөн аралатып аралатып коюп атат. Эми аягын Алладан. Тарбиядан дең, э? Мына, туугандар. Жаңы өспүрүм да. Жазга 2 асый. Жазгы 2 асый. Үйүргө коюлган эмес. Жок. Мына бул деле өзүңүздүн бээлериңизден чыккан. О, бу эми ошо өзүнүн бээлеринин балдары. Мына. Мындан кийинки поколение да. Ден соолугу, жеп ичиши? Ден соолугу, жеп ичкени жакшы, мына өз небирагынан көрүнүп турат. Колго кандай, жакшыбы? Жоош. Мына бунун баасыны кандай коесуз? Муну эми 200 деп атам, кеми бар эми, калган өзү бала алар. Анан, Эсен ака, бул 5000 тууралуу бир аз айтып бериң, бул кандай жараган? 5000 ошо Кадырбек акабызда жүргөндө жакшы чуркап жүргөн. Кийин Курманбекке бардым. Курманбек эми атты жакшы багат, өзүң билесиң го Курманбек. Курманбек нары досум болот. 5000ди жакшы бакты, жакшы чаптырды ушу. Тайларга таштады, немелерге таштады. Эми бул Жакшы ат болчу 5000. Анан о Базар Коргон жакта дагы бир акенин атын угуп калам да, 5000 ошондон чыккан деп. Анан кийин биздикилер 5000 ушул айылдан чыккан дейт. Жок, бул 5000 негизи Рахманжандан чыккан. Негизи. Бактыбай тораты болгон илгери. Область боюнда андай ат жок эле, таран менен тең тайлашып жүргөн. Биз жаш кезибизде ошо таран торатта чабылат эле да. Таран Жалал Абадтын аты. Ооба, Жалал Абад. Биз ошол маалда ушу 8-9да окуйт элек да. Чабып жүргөн маалдачы. Анан ал мына Эмил аке бар го, Орозмат Эмил. Ооба. Ошонун бээси бар экен. Ону мен ушу Кадырбек акем сатып алып, ошодон үч кулун алган. Ошонун биринчи кулунда ошо 5000. Кадырбек неме алган, Курманбек. Экинчиси Жолдош эле алды эле, ошо бир жыл жакшы чапты, кийинки жылы не кылып бир не кутунан айынтып алып, ушу неме болбой калды, бир жакшы чуркап эле. Андан кийинкини Акимбаев Кубан аке алган болчу. Тору башка көрсөң керек. Ооба. Алам чаап жүрдү, качкынбай чаап жүрдү. Кийин анан алам эмне кылды? Сатып жүрдү, ушу көрүнбөй калды. Мына. Бирок негизи булардын каны таза да. Мына илгерки келаткан жылкылар дең, а? Ошодон ушу Курманбектин үкөсү улукта калган экен, ошондон алып Марат айгыр койгон. Анан Мараттан мен сатып алып Сиз койдуңуз. мен койдум. Ошондон түшкөн. Ошондон түшкөн ушу. Мына кулундар Бул экен. ошо Марат койгондо түшкөн кулуну. Анан мен койгондон түшкөн бул экинчи поколениеси, үчүнчүсү да бул. Экинчиси мындан чоң бирөөнүн мурункулары сатылып кетти. Жакшы. Эми азыр могул жерде минейин десек, жер тар болуп атат. Анан бияка минейин десек, эле ылай болуп кетип тура көрөт го. Ушул жака бастырайлы эми. Башка айла жок. Мына. Белдүү ат экен. Бул жанагы бою 1.54 асый дегени. Азыр мындан кийин бир кичинесин. Буролорун. Мына кол бала чоңойткон экен буларды. Эми беркинисин минип чыгың, а? Кичинекейин, шеригин. Мына бул кичинекейи, мына жазгы эки асый дегени. Бирок бою 1.55 бунун. Беркиге караганда бойлуураак. Бирок ал узун экен. Оозун алыштары жакшы экен. Кагып коюңчу. Какпаса деле башын жакшы алып атат өзү негизи. Эми улакчы балбандар минсе, ат башка. Улак чаппагандар минсе, башка да өзү. Мына туугандар, Нокен Бирке деген айылда турат. Дыйкандын аттары. Эми бааны кандай койду? Ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Эми соодасы болот. Буну 200гө койду, беркинисин 300гө койду. Ал эми улакка чабылып жүрөт, үйүрү бар дейт. Жер дагы отурган болду, болду. Азыр могул жерде басыш дагы кыйын болуп атат, өтө эле эзилип кеткен. Ошол, туугандар, мына 5000дин тарыхын да кыскача көрсөтүп бердик. 5000 ушул айылдан чыккан. Жанагы Рембого, Рембо. Ай, молодец, кубаныч. 5000би? Ооба, 5000. Кетти. Султанчик. Э, бу менин досумдун сорунун бергиле. Кана? Мына, алды алды эле болду окшойт, а?